Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бейиш энелердин таманынын астында деп, ошону айтып, вааз кылып келген болсок, адамдар диний маселелерди угуп, кулактар тоюп калган. Бүгүн ошол маселени көз менен көрүүгө көздөр муктаж болуп калган эле. Эмил мырза, эжекебиз Анаргүл эже, албетте, Руслан мырзанын режиссерлугунда өтө жакшынакай бир тасма болду. Мен буга чейин баардык үзүндүлөрүн көрүп келдим, күзөтүп келдим, кээде жакындан бир байланышып турдук. Эжеге мен бир өзгөчө умраны чогуу аткардык. Ушул жашыга карабастан, мен кээде «Келиң, Сафа Марвада араба алып берейин» десем, «Жок, балам, өзүм басам» деп, биздин жаштардан калыспастан умраны аткарып, ибадат кылып келдиңиз. Жараткан Аллах табарака таала ушул тасма аркылуу биздин да келечек жаштарыбыз энелердин таманынын астынан чыныгы бейишти издейт деп ойлоймун. Эмил мырза болсо, кудайыма шүгүр, биздин өзүбүз исламский университетте бир аз окуп кеткен өзүбүздүн шагиртибиз. Сыймыктанабыз. Бар болгула, аман болгула.